Атасы түгөл хан, түнүн кыдыр дарыган. Башка атасы бары хан, башынан кыдыр дарыган. Түрүшкөн душман оңбогон, түнүн кудай колдогон. Түнөп өткөн жерине түптү чынар орногон. Басташканы оңбогон, башынан кудай колдогон. Басып өткөн жерине батыр Манас көк жалдым, базарлуу кала орногон. Айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, түптү кыргыз журтуңдун. Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улуу жашын сураса, 12ге толуптур. Ошол кезде Манасым урунаарга тотоппой, урушаарга жотоппой, кечээ чоктоппой. Ошол кезде Манасың заң-заң этип кабылан кара кытай манжуну кагышаарга ой кылып калган экен кабылан. Күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун койгон аты Чоң жинди. Мунун чын Манас атын ким билди? Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, улуу жашын сураса, 12ге толуптур. Чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, ырыстуу кыргыз калкымдын ынагынан бүткөндөй. О, о, жараткан көгө теңирдин жалынан бүткөндөй, аяламдын баарысы астын үстүн түшкөндөй, айбатына Манастын алды калың кара жер, жерлигинен түткөндөй, көктөн түшө калгандай, көк жал Манас баатырдын көркү күчтүң аргандай, суудан чыга калгандай, султан Манас баатырдын суру күчтүң аргандай, жер көтөргөн балбандай, жер жайнаган кол келсе, жетиген гана Манас кабылан жекелеп сайып алгандай. Кутманың Манас кабылан, кулалы таптап куш кылган, куралга баткан кыргызды кутманды күнгө туш кылган, тели куш таптап куш кылган, тентиген жыйып журт кылган, темселеп калган кыргызды теңдиктүү күнгө туш кылган, аккан жашын кыргыздын тыйган Манас эмеспи, ар кай.